АКШ-да кечээ өткөн өткөл шайлоодо республикачылар жеңишке жетишти. Эми оппозиция өкүлдөрү Америка парламентиндеги эки палатаны тең көзөмөлдөйт. Аналитиктердин Барак Обаманын Демократтар партиясынын ири утулушу тууралуу божомолдору ордунан чыгып жатат. Президенттин рейтинги 40%га түшүп кетти. Египетте мектеп автобусу күйүүчү май ташыган унааменин кагышып, 16 адам мерт кетти. Дагы 20-дайы жараат алды. Жол кырсыгы Даманхур шаарына жакын жерде катталып, кагылышууда 2 унаа тең жарылып кеткен. Египетте жолдордун абалы начар болгондуктан, кырсыктардан жылына 12 000 адам каза табат. Вашингтондун жашоочулары марихуананы өстүрүү жана сактоону мыйзамдаштырууну колдошту. Эми аймактагы 21 жаштан жогорку жарандарга жеке пайдалануу үчүн 57 граммга чейинки бул наркозатты алып жүрүүгө уруксат берилет. Демилге үчүн Вашингтон жашоочуларынын 65% добуш берген. Буга чейин Американын 20 штатында марихуана легалдаштырылган.